Mekke kantip Las Vegas'ka aylandı. Alar Abu Bakr Razıallahu Anhu'nun üyün sürüp, orduna Hilton meymanqanasın kuruştu. Jana momundarın enesi Hadice enebiziñ üyün koomduk ajatkanaga aylandı. Mekke kantip barabara Las Vegas'ka aylanıp baratadı. Bizden alıstabañızdar. Açılık. İslam'dın 5 türkügünün biri. Koldan gelgen ar bir musulmanga parz bolgon amal. Momundar İbrahim Aleyhisselam'dın jana anın tukumdarı baskan joldu basıp, alar görgön kıyınçılıktı görü arkulu günölördün geçirilişine işenişet. Iyık şar, bir gana azılık menen gana emes, jalpı musulman koomçuluk üçün kuttuu paygambarıbız sallallahu aleyhi ve sellem jana anın sahabalarından amanat katar kalgan tarihi muras. İlgeri azılık ibadatı ar bir musulman üçün jetkiliktüü bir mümkünçülük bolsa da, bardıgı ile al jerge jete algan emes. 1950-cı yıldarın orta çenemine çeyin azılık kılgan ziyaratçıların sanı 100 mingdin aylınasında gana bolgon. Al emi bizdin uçurda zamanbap transport jana Saudi Arabia padışalığı jürgüzgön kengeytüü işçaralara arkuluu uşul tapta Mekke şaarı jıl boyu umra üçün 15 milyon jana azılık uçurunda 3 milyonga çeyin ziyaratçı kabul alanga dayar. Albette ziyaratçılardın sanı ösken sayın alardan tüşkön payda da ösüp çatat. Murunku doğrulorda ziyaratçılardın bağrı bir dey şartta, bir dey giyim tamagaş jana bir dey kıyınçılıkta acılgın ötechü. Alem uçurda 5 yıldızdu acılık mümkünçülügü payda oldu. Maşakattanıp karaterge tüşüğünün kaceti jok. Bağırdık ıngaylı şartlar sizdin konfortunuz için dayardalgan. Mından ara el Katarı Kaaba'nın aldına tüşüp, cemaat menen namaza kosağınız dile bol öğret. Bol mesele bir fatva menenle jolgo koyulgan. Al fatvaga layık öz bölmeңизден чыкпай туруп эле имамдын артынан ээрчип окуу менен ыйык мечиттин астындагы соопко илеше бересиз. Ал эми коомдо ордуңуз бийик мансаптуу болсоңуз, анда жалгыз өзүңүз гана эмес, жан жөкөрлөрүңүз менен биргеликте савыт жан сакчыларынын курчоосунда эч кандай тыгынга кабылбастан жеңил гана Каабаны таваф кыла аласыз. Албетте, бул нерседе көп деле маселе жок, анткени өлкө лидерлери ар дайым коопсуздук шартына ылайык корголууга муктаж жана байлар да өз кезинде байлыгын каалагандай колдоно алат. Негизги маселе бул биздин чоң аталарыбыз билген Меккенин келбетинин өзгөрүп жаткандыгы. Акыркы 20 жылда ыйык шаардын ичиндеги 95% тарыхый жерлер бузулуп сүрдүрүлдү. Жалпы 15 тарыхый аймактын 13-ү жер менен жексен болду. Хадиченин өзүнүн үйүнүн ордуна 1400 коомдук ажаткана курулду. Дүйнөнүн чартарабындагы 5 жылдыздуу Хилтондун бир нускасы эми Абу Бакр ас-Сыддыктын үйүнүн ордунда жайгашып калды. ЮНЕСКО аркылуу бүткүл дүйнөлүк тарыхый мурастардын тизмесине кирген Аджият чеби жок кылынып, ордуна асман тиреген саат мунарасы пайда болду. Аталган чеп Осман Дөөлөтү тарабынан курулуп, Биринчи дүйнөлүк согушта казарма катары пайдаланылган. Анын долбоорун Султан Кануни, белгилүү архитектор Мимар Синанга чийдирген эле. Ал эми сүйүктүү пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям төрөлгөн үйдүн ордун алгач мал базарга, андан соң китепканага айлантышты. Бирок учурда окурмандар үчүн ал жерде жабык. Сүйүктүү пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салламдын небереси жана Али разыаллаху анхунун уулунун үйүнүн ордунда учурда Сауд падышасынын хан сарайы жайгашкан. Сахабалар согушкан тарыхый жерлердин ордунда эми уна ээлери акы төлөп, ылдам жүрчү магистралдар курулган. Мындан тышкары, ыйык мечиттин короосундагы Тэ Аббасилер доорунда курулган тарыхый устундар да сүрүлүп, талкаланды. Султан Абдулхамид 2-чи тарабынан ыйык Каабаны курчап турган 500 куполдуу веранда да жок кылынып, ордуна Абрач аль-Байт аттуу асман тиреген мейманкана жана ресторандардын комплекси орун алып жатат. 400 жыл бою Осман Дөөлөтүнүн карамагында болгон ыйык Мекке шаарында урмат сый катарында Каабадан бийик имарат курууга тыюу салынган. Учурда асман тиреген имараттары жана тирик муштуудай баалары менен Мекке барабара Лас Вегаска айланып бараткан сыйт. Мисал алсак, ажылык учурунда 600 метр бийиктиги менен дүйнөдөгү эң бийик имараттардын 4-чүсү болгон саат мунарасынын Каба тарапты карап турган бир бөлмөсүн ижарага алуу үчүн бир түнүнө 5000 доллар сарптайсыз. Каабанын айланасындагы 1 чарчы метр жердин баасы 100 000 фунт стерлингке бааланып, дүйнөдөгү эң кымбат жерлердин катарына кирип жатат. Сауд бийлиги курулуш иштеринин баары Меккени акылдуу шаарга айлантуу үчүн болгон иш-аракеттер деп актанып жатышат. Албетте,
Акыл эс соо адам, акылдуу деген сөз менен ата бабалардын мурасын талкалоонун ортосунда логикалык бир байланыш таба албайт албетте. Ыйык шаар бара-бара руханияттын эмес бизнестин борборуна айланып бараткан сыйт. Ал эми бул шаардын аты Альтрия. Ал 1818 жылы Осман аскерлери тарабынан жеңилген алгачкы Сауд династиясынын борбор шаары. Расми бийлик ЮНЕСКОнун чечими жана акылдуу шаар долбоорунун алкагында ушул гана шаардын тарыхый бөлүктөрүн реставрация кылып жатат. Бүткүл ханзада жана падышаларга таандык болгон хан сарай жана имараттар калыбына келтирилип, жада калса музей да курулууда. Эл аралык ЮНЕСКО уюмунун конвенциясы негедир бир гана Альтрияга тиешелүү болуп, ал эми Меккенин тарыхый өңү өзгөрүлүп жаткандыгына ат аталган уюм кайдыгер болгондугу акыл ээлерин терең ойго салат. Кабырларга зыярат кылуу, ширк жана бидааттар менен күрөшүү, ошондой эле заманбап инновацияларды колдоо шылтоосу аркылуу көптөгөн сахаба жана табииндердин кабырларын казып которууну адалдаган ар кандай фатвалар Саудиянын уламалар кеңеши аркылуу байма-бай чыгарылып жатат. ЮНЕСКОнун конвенциясы жана Түркия өлкөсүнүн бир нече жолку эскертүү жана ноталарына карабастан, Осмон дөөлөтүнүн мурасы катары салынган ажият чеби талкаланып жок болду. Жыйынтыгында учурдагы Сауд бийлиги өз мурасын сактап калуу, өркүндөтүү менен бирге жалпы мусулмандардын мурасын талкалап, миллиарддаган адамдардын кыбыласы болгон ыйык жерди отелдердин өрөөнүнө айлантып жатат. Ыйык Кааба бара-бара бул асман тиреген имараттардын көлөкөсүндө көрүнбөй бара жаткан сыйт. Буга чейин ширкке каршы күрөш жүргүзүп жатабыз деген шылтоо менен Жаннатул Бакый көрүстөнүндөгү ондогон сахаба жана жүздөгөн аалымдардын кабыры эки жолу козголду. Ошол эле учурда бүткүл дүйнөгө арабистандык Лоренс аты менен белгилүү болгон Осмон дөөлөтүн жок кылуу жана мусулмандардын арасында бүлүк салуу максатында улутчул арабтарды түрк аскерлерине тукурган, жакынкы чыгыштагы бузукулуктун башында турган Улуу Британиянын белгилүү тыңчысы Томас Эдвард Лоренстин Сауд Арабиядагы үйү бул өлкөнүн өкмөтү тарабынан реставрация болуп, кайрадан оңолуп түзөлүүдө. Бир тараптан улуу сахаба Абу Бакырдын үйүн бузуп, ордуна мейманкана куруп жатышса, ошол эле учурда үммөткө ачык душмандык кылган адамдын үйүн оңдоп түзөө ислам тарыхына чыккынчылык кылууга тете эмеспи? Мусулмандар Меккеге каалаган эле акчалуу адам эмес, бир гана жараткан Аллах чакырган адам гана бара алат деп ишенишет. Учурда оорудан улам Мекке ажылык үчүн жабык. Албетте, мунун артында да Кудайдын бир даанышмандуулугу жана жакшылыгы бар деп үмүт кылабыз. Эзелтеден ажылык ибадаттардын эң оору жана машакаттуусу деп ата бабаларыбыз айтып келген. Бирок заманбап технология өнүккөн сайын ибадат кылуу шартыбыз жеңилдеген менен ыхластуулугубуз жоголуп баратат. Ыхласы жок окулган намазыбыз гимнастикага, берген зекетибиз акцияга, туткан орозобуз диетага, аткарган ажылыгыбыз саякатка, чалган курмандыгыбыз флешмобко айланып бараткан сыйт. Качан гана мусулмандар диндин чыныгы даамын татып, тарыхын билип, чын ыхластуулук менен ибадат кыла баштаганда ишенип коюңуздар. Ошол күнү ыйык Мекке шаары менен куттуу Кааба бизди өз кучагына алганга даяр болот.